Кошуналар келип таң калып атабы? Ооба, биринчи Эмне жолу болду? биздин айылга түшүптүр да. Aa. Үйдү жаңы салдыңыздарбы? Иә. Үйдү жаңы салдыңыздарбы? 10 жыл болгон буга. А, 10 жылдан бери эле турчу беле? Ошондон бери эле турчу араң. Быйыл куда тособуз деп. Даярданып атасыздар. Ооба, тытынып атабыз. Жакшы. Бул жерде келин уулуңуз кызын бердиби же уулун үйлөдүбү? Биз эки келин алганбыз, ошону А, тособуз. силер келин алдыңыздарбы? А, жана шаардагы уулуңуздарга э? Шаардан, бирөө тоодо. Бирөө тоодо, бирөө шаарда. Анан үчүнчүсүн андан кийин үйлөнтөбүз. Ошого ремонт болуп атат. Ошого атайын дайынданып аткан турбайсыздарбы? Фундаментин качан кылалы деп атасыздар, апа? Эми могу уулум акчасы тийбей атат, тийсе Москвадан келбей атат. Келсе эле жасатабыз. Келсе эле жасатасыздар. Жакшы. Кудай кааласа. Үйдүн сыртын Антпесе муну жасатпаса, окшошпой калат экен, ай. Ооба, ошол баягы эмеси жок, ботинкасы жок кишидей болуп калат. Ботинкасы жок кишидей болуп, ооба. Ошону фундамент жасатып койсоңуздар. Бир сыйра карап кыдырып коелу. Кандай болуптур, эмне болуптур. Жакшы. Бул жакшы экен, кымбатыраак түштү, бирок анткени менен. Ооба, эми бир аз кымбатыраак түшөт. Ооба, анан Анан так баягы бир 2-3 жылдан кийин берки материалдарды болуп алыстан ажырап көп түшүп билинбейт калбайт. экен булчу, анан жакындан жакшы көрүнөт экен. Ооба, алыстан баягы. Болду эми. Майда эле. Өчүрөсүң. Тажап кеттиңизби? Инстаграмга чыгарасың эми. Инстаграмга чыгарам эми сизди. Мейли.